Эле прокуратура системанын беделин, аброюн ушунча бийикке көтөрдүңүз. Прокуратуранын тарыхында чоң алтын тамгалар менен жазылдыңыздар. Рахмат сизге, ыраазыбыз. Жылуулук ар дайым жүрөгүбүздө. Ушул 7 айда сиз аябай чоң иш алып бардыңыз. Буюрса, ушу калган иштерди дагы алып барабыз, алып барышат. Сизге бекем ден соолук, баары жакшылыктар болот. Сизди караңызчы, канча адам жөнөдү, атасы менен жүрөгү менен сиз үчүн болеть этет. Бул да эң чоң жетишкендик. Бул сиздин адамгерчилигиңиз өтө бийик. Ошол ушул жазбай эле Кудай. Манасты коюп, рухий дүйнөбүздү байыттыңыз. Тарых жазып, коллектив чогултуп, үйлөлүү чогулуштар болгон эмес, ошону жараттыңыз. Бул деген биримдик. Андан сырткары кодексти жаздыңыз. Көптөгөн ийгиликтер болду. Ракетада учуп бараттык. Мен ойлойм, көз тийди. Кудай буюрса, ийгиликтер алдыда болсун, сизди сыйлайбыз. Сизге ар дайым ден соолук каалайм, ийгилик, чоң рахмат сизге. Урматтуу офицерлер, Кыргыз Республикасынын башкы прокурору, юстициянын генерал лейтенанты Курманкул Токтаевичтин урматына эки кыска, үч узун кеп кеп ура, ура, ура! Урматтуу коллегалар, Курманкул Токторалиевич Жунушевдин урматына эки кыска, бир узун кип кип ура, ура, ура! Баардыгын жыйынтыктаганда, буларды жакшы сөздөр айтылды. Ошол сиз 4 жыл алиги өзүңүз үчүн эмес, прокуратура системасын өзгөртүп, мамлекетибиз үчүн. Сизге ошондой чоң таазим, сизге ыраазыбыз. Биз сиз менен коштошпойбуз. Биз дайыма сиз менен дагы, Кудай кааласа, Кудай буйруп, иштейбиз. Ошондой сизге үй бүлөңүз менен тынч, аманчылыкта отуруп иштейбиз. Рахмат баарыңарга. Жакшы тургула, рахмат.